Истаскака абди фулан фалам тусқих. Паланчы бендем чаңкап суу сурады, суу берген жоксуң. Ама алимт аннака лау сакайтаху лаважадта залика инди. О бендем, билбедиңби, эгер ошол суусаганга суу берсең, ошол кылган сооп ишиңди бүгүн кыяматта менден алмаксың, менин астымда тапмаксың. Урматтуу мекендеш, жараткан Аллах Таала бенделерге мээримдүүлүгүнөн, бенделерге болгон рахматынан бенденин ооруганын, бенденин ач калганын, бенденин чаңкагандыгын Аллах мен оорудум, мен чаңкадым, мен ач калдым дейт. Эмне үчүн? Бенделер, бири бириңе мээримдүү болгун дейт. Бири бириңди кабар алгын, бириңе бириң жөлөк болгун, бириңе бириң жардам бергин. واشهد ان سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله. Күбөлүк берем, биздин улуубуз, жол башчыбыз, сүйүктүүбүз Мухаммад Аллах Тааланын кулу жана элчиси. Аллах Таала биздин пайгамбарга өзүнүн эки сыпатын берип, рауфур рахим, ыймандууларга ал мээримдүү жана боорукер пайгамбар, ыймандуулар үчүн өтө боорукер жана мээримдүү. Пайгамбарыбыз кана акрамун нас ва кана ажвадан нас. Пайгамбар эң берешен, эң кол ачык инсан эле. Ва кана иза аата атаан ман ла яхша факр. Пайгамбар бирөөгө бир жардам берсе, берген кезде келечекте кембагал болуп калам деп коркпостон, бардык нерсесин берет эле. Кембагалдыктан, муктаждыктан коркпогондой инсандын берешесин пайгамбар берет эле, эң берешен инсан эле. Күндөрдүн биринде пайгамбарга бир тилемчи тиленип келди. Бирок пайгамбардын колунда садака кыла турган, бере турган эч нерсеси жок эле. Пайгамбар эч качан бирөөдүн колун бош кайтарбайт эле. Пайгамбар жаңы тилемчили суранып келген инсанга берер эч жок. Пайгамбар айтты: Я ахал ислам, о ислам динидеги менин бир тууганым, иштари ма шит, бар, базардан каалаганыңды сатып ал. Вакул ала хисаби Мухаммад ибн Абдилла, алган жериңде Абдулланын баласы Мухаммаддын эсебинен деп карызды мага жаздырып кой деди. Фақала сахабиюн, пайгамбардын жанында отурган сахаба: лима тукаллиф нафсака ма ла тутиқ? О пайгамбар, колуңдан келбеген нерсени эмне үчүн өзүңдү кыйнайсың? Өзүңдө жок нерсени эмне үчүн өзүңө карыз жаздырасың? Аллах такаты жетпеген, кудурети жетпеген нерсени буйруган эмес го деди. Расул, пайгамбар ачууланды жанагы сахабанын сөзүнө. Пайгамбар ачууланган кезде нурданган жүзү кызарып кеткен кезде сахабалар билет эле пайгамбар ачууланды деп. Пайгамбардын апапакай нурдуу жүзү кызарып кетет эле ачууланганда. Пайгамбар сахабанын сөзүнө ачууланганда, бирок Абу Бакыр Сыддык радиаллаху анху аны пайгамбардын ачууланганын билди. Кала, айтты: Я Расулалла, анфик, бер, вала тахши мин зил аршил иклалан. Аршты жараткан Аллахың барбы? Аллага таянган адам эч кембагалыктан коркпойт, бергин, я Расулалла деди. Фабтасама расул, пайгамбарыбыз Абу Бакырдын сөзүн уккандан кийин жылмайып, күлүп кубанды. Ибтасама, пайгамбар күлдү. Хазірет Абу Бакыр: О Алланын элчиси, Аллага таянган адам эч факырлыктан, кембагалдыктан коркпойт, бериң, я Расулалла деди. Урматтуу мусулман бир тууган, бул баардыгы бүгүнкү сабагыбыздын кириш сөзү эле. Урматтуу мекендеш, жараткан Аллах Таала Курани Каримде Мариям сүрөсүнүн 41-аятында ушундай дейт: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. Кереметтүү Куранда Ибрахимди эскерткин, зикир кылгын, Ибрахимдин атын атагын. Ал Ибрахим пайгамбар, эң чынчыл инсан эле. Урматтуу мусулмандар, бир туугандарым, бүгүнкү биздин коногубуз, бүгүнкү биздин сабагыбыз, биз конок кыла турган же болбосо биз киреше турган тема сиздер менен биргеликте, урматтуу мекендешим, Ибрахим алейхисалам жана анын уулу Исмаилдин аңгемесине токтолобуз. Урматтуу мекендешим, келгиле, Исмаил менен Ибрахим алейхисалам жөнүндө сүйлөйм десек, пайгамбарга бир салават. Келгиле, урматтуу мекендешим, сүйүктүү Кыргызстанда денебиз болсун, акылыбыз менен, жүрөгүбүз менен, пикирибиз менен биргеликте келгиле, эртең ажылар барып, аж бүтөр кезинде шайтанга таш аткан Мина деген өрөөнгө биргеликте бир сапар тарталы. Мина тоосу. Мина деген тоо бар Меккеде. Ал Масжиди Харамдан 6,5 километр алыстыкта турат. Мина Меккеден 6-6,5 километр алыстыкта турат. Ал Минанын аңгемеси кандай, урматтуу мекендеш? Ал Ибрахим алейхисалам өзүнүн жалгыз баласы Исмаилди курбандык кылган жер. Бирок, урматтуу мекендеш, курмандыкка кирүүдөн мурда келгиле. Бүгүнкү күндө жихад деген кезде инсандар жихад маанисин түшүнбөйт. Жихад үчкө бөлүнөт. Жихад маан нафс — эң жогорку жихад, эң коркунучтуу, эң оор жихад. Бул ар бир инсан өзүнүн нафси менен, өзүнүн эрки менен, өзүнүн кумары менен карама каршы салгылашуу, нафсыны жеңүү эң жогорку жихад. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам күндөрдүн биринде мушриктер менен салгылашып, кээ бир сахабаларды шахид кылып жоготуп, Мадина Мунаварага кайтып келе жаткан кезде сахабаларга кайрылып: «Кичинекей жихадтан чоң жихадка келе жатабыз», — дейт. Сахабалар түшүнбөстөн: «Я Расулалла, жана биз душмандар менен салгылашып, кээ бирлерибиз каза болуп, шахид болду, бирок өзүбүздүн мекенге, үй бүлөбүзгө, бала чакабызга кайтып келе жаткан кезде сен эмне үчүн эң жогорку катуу жихад деп айтасың?» — деди. Пайгамбар: «Душман менен салгылашуу бул жөнөкөй, жеңил жихад, бирок ар бир инсан өзүнүн нафси менен, өзүнүн эрки менен, каалоосу менен, кумары менен нафсыны жеңүү эң жогорку оор жихад», — деди. Биринчи жихад нафс менен жихад кылуу экен. Экинчи жихаду сайф, кылыч менен жихад кылуу, бул андан төмөнүрөөк. Үчүнчү жихадул калима, сөз менен жихад кылуу. Урматтуу мекендеш, Ибрахим алейхисалам менен Исмаил пайгамбарыбыздын аңгемесине токтолуу жөнөкөй эле алардын үстүрттөн карап өтүү эмес, алардын ошол окуясынан сабак алуу, алардан бизге бүгүн ибрат алуу. Алар кайда, биз кайда? Ошолордун кылган ибадаттарын, Аллах жолунда кылган курмандыктарын кандай өзүбүздүн бүгүнкү жашообузга салыштырып көрүү. Жихад нафс. Бирок нафсты жихад кылуу, эркиңизди жеңүү бул өтө оор нерсе. Нафсты менен жихад кылуу күнөөлөрдөн өзүңүздү тосуу, арам оокаттардан, таразынан алдагандык, нафсты тыюу өтө оор нерсе. Келгиле, Исмаил алейхисаламдын нафсы менен жихад кылганына токтолсок. Ар бир инсан, мен да баш болуп, баары жерде жашаган ар бир инсан, инсан эле эмес, жерде жашаган ар бир кыймыл аракеттүү жаныбар, инсан ичинде түбөлүк жашасам деген, түбөлүктү каалаган сезим бар. Эч ким өлгүсү келбейт. Ошондуктан Иблис шайтан атабыз Адам алейхисаламды азгырам деген кезде бейишке келип, ал сөз менен азгырды, бул сөз менен азгырды. Бирок Адам алейхисалам эч анын азгырыгына алданган жок. Бирок азгырганда эмне деп азгырды, билесизби? Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Таха сүрөсү, 120-аят. فوسوس إليه الشيطان قال له يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. صدق الله العظيم. Шайтан аны азгырды. Кимди? Атабыз Адамды. Азгырып эмне деди? قال له يا آدم, о Адам, هل أدلك على شجرة الخلد, түбөлүк дарагын көрсөтөйүнбү? Эгер ошол дарактын жесең, түбөлүк каласың, эч түгөнбөгөн байлык, бийлик деди. Адамдарга байлык, бийлик, түбөлүк жашоо керек экен. Ошону менен Адам атабызды шайтан азгырганда: «О Адам, сага айтайынбы, кайсы даракты жесең, түбөлүк байлыгың да болот, бийлигиң да болот жана эч качан өлбөйсүң?» — деди. Иблис, себеп шайтан, шайтан билет эле, Адам алейхисалам жана анын урпактары түбөлүк жашаганды каалайт, өлүмдү каалабайт. Баарыбыз түбөлүктү, жер бетинде түбөлүк жашагыбыз келет. Кандай болбосун, кайсы акыбалда болбосун, кандай болсо болсун, жашоо болсун, өлгүсү эч ким келбейт. Жер бетиндеги адамзат эмес, жер бетинде ар бир жандуу өлгүсү келбейт экен. Ошондуктан Намл сүрөсүнүн 18-аятка бир кулак түшөңүз. Намл сүрөсү, кумурскалар сүрөсү, 18-аят. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Хатта иза атау ала вадин намли قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم حتى لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. صدق الله العظيم. Сулайман пайгамбар өзүнүн аскерлери менен кумурскалардын өрөөнүнө келген кезде, قالت نملة, кумурскалардын чоңу туруп айтты: Я أيها النمل, эй кумурскалар, ادخلوا مساكنكم, уяңарга кирип кеткиле. حتى لا يحطمنكم سليمان, Сулайман жана анын аскерлери силерди майкындап таштабасын, тепсеп жер менен жексен кылбасын. Кумурска да өлгүсү келбейт. О кумурскалар, уяңарга кирип кеткиле, Сулайман жана анын аскери силерди сезбестен, аңдабастан, байкабастан тепселеп салбасын, майкандап таштабасын дейт. Өлгүсү келбейт. Бирок, урматтуу мекендеш, ал эми Исмаил алейхисаламдын кыссасына келе турган болсок, Аллах Таала кереметтүү Куранда: Я бунайя инни ара фил манами анни азбахук фанзур маза тара. Садакаллаху азим. Ибрахим пайгамбар кайра кайра түш көрдү. Пайгамбардын түшү Аллах Тааладан болгон вахий болот, ал Алланын буйругу болот. Пайгамбарларга шайтан аркылуу түш келбейт. Пайгамбардын түшү Алланын вахиси. О балам, түшүмдө көрдүм сени курмандык кылганымды. فانظر ماذا ترى, ойлончу, эмне дейсиң, балам? فانظر ماذا ترى, балам, мен түшүмдө сени курмандык кылганымды көрдүм. Кел, курмандык кылайын деген жок. فانظر ماذا ترى, сен эмне дейсиң, балам? Ой жүгүртчү, жообуңду айтчы. انظر ماذا ترى أشر علي, мага пикириңди айт, кеңешиңди айт, эмне кылайын? وكان يستطيع إبراهيم, бирок Ибрахим алейхисалам баласыга үн чыкпастан Минага жете эле барып, жаткызып, союп салса болот эле же байкатпастан аны курмандык кылып салса болот эле. Бирок Ибрахим пайгамбар баласына: فانظر ماذا ترى, о балам, пикириңди айтчы. Анын пикирин айтат. ليرد إسماعيل, Исмаил өз каалоосу менен, өз чын жүрөгү менен атанын каалоосуна, Алланын буйругуна эмне дейт экен? Ата баладан уккусу келет. فيكون قد قبل أمر الله اختيارا, Алланын буйругун өз каалоосу менен кабыл алабы же албайбы, же мажбур эле макул болобу? Эгер мажбур болсо, анда сообу жок. Алланын буйругун өз каалоосу менен баш ийсе, Аллахтын астында эң чоң сооптарга ээ болот. لأنه ربما لو أخذ رأيه لقال له, балким эгер пикир сурап көрсө, ата, сага эмне болду, акылыңдан адаштыңбы, жалгыз балаңды соёсуң деп айтышы мүмкүн эле. Же болбосо атасыга: Атаке, сен тарыхта уктуңбу өз ата өзүнүн баласын курмандык кылгандыгын, сойгондугун? Эмне деп атасың, бул эмне деген сөз? Деп жооп берүүсү мүмкүн эле. Урматтуу мекендеш, өчүрүп сал телефонуңду. Бул акыйда, якин, Алланын буйругуна истислам, тапшырылуу. أسلم يسلم, ислам, истислам, Алланын буйругуна тапшырылуу деген сөз. Мусулман деген сөз Алланын бардык буйругуна баш ийип тапшырылуу деген сөз. Бала эмне дейт, караң. قال يا أبت, يا أبي деген, араб тилин билгендер, يا أبي, ата бете, يا أبت, о атаке. Те деген, يا أبت, أبي эмес, أبت. Те деген сөз احترام, араб кайдасында бул тени تاء الاحترام деп айтат. Атасын сыйлаганда атакем, атам эмес, атакем. لم يقل إسماعيل يا أبي, Исмаил ата деген жок. Те يا أبت дегени атакем, эмне дейсиң? Бул башка жерде да келген. Эмне үчүн Исмаил бүгүн бул жерде атасыга о атакем деп жатат? Исмаил Ибрахим пайгамбарга ата дебестен атакем, ата жаным деген сөз. Бетте тенин кошулуусу, ата жаным, атакем. Себеп бир кездерде Ибрахим өзүнүн атасына ушундай деген эле, يا أبت дегенде. Бүгүн баласы да ошондой сөз кайтарып атат. Ал Марьям сүрөсүнүн 44-45-аятта Ибрахим алейхисалам. Баардыгын динге чакырган кезде анын атасы да динсиз эле. Атасына келип, Ибрахим алейхисалам атасын ушундай даават кылат: يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. صدق الله العظيم. Тарыхты бир аз артка кайтсак, Ибрахим пайгамбар элин даават кылган кезде ошо элинин ыймансыздардын арасында атасы бар. Ибрахим пайгамбар атасы: «О, атакем, ла шайтан, шайтанга сыйынба, шайтанга азгырылба, шайтандын артынан ээрчибе. Албетте, шайтан рахман болгон Аллага күнөөкөр болгон, Алланын рахматынан куулган шайтанга сиз баш ийбең. Я абати, о атакем, инни ахафу, мен сиз үчүн коркомун, Алладан келип, Аллах бир азапка алып койбосун. Аллах азапка алса, шайтанды ээрчисеңиз, шайтанга дос болуп калбаң». Атаны даават кылуу жолу: «Атакем, сиздин келечегиңиз үчүн коркомун, шайтанга дос болбоң, Алланын азабына калбаң, Алланын бир азабына дуушар болушуңуздан корком. Ошондуктан мен сени даават кылган кезде кара санаган душман катары эмес, келечегиңиз үчүн корккон катары, сизге жаным күйгөн үчүн, бейишти сизге арноо үчүн, атакем, келиң, Жаратканга сажда кылың, атың өчкүр арактын артынан жүрбөң. Атаке, кандай болбогун, сен менин атамсың, мен сени сыйлаймын». Даават. Бул Ибрахим пайгамбар атасыга атаке деген үчүн кийинчерээк Исмаил дагы я аби, ата дебестен, я абати дейт, о атам дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Бирру абакум табаррукум абнакум ва иффу таиффу нисаукум», – дейт. Атаңарды сүйгүлө, ата энеңерди сыйлагыла, балдарыңар силерди сыйлайт. Өзүңөр намыстуу болгула, аялыңар намыстуу болот. Пайгамбардын хадиси. بني آدم جميعا يحبون الخلد في هذه الأرض. Адам баласы баары жер жүзүндө түбөлүк жашооду сүйөт экен, а эч ким өлгүсү келбейт экен. Бирок Исмаил алейхисалам атасы: «О балам, түшүмдө сени курмандык кылганымды көрдүм, эмне дейсиң, пикириңди айт», – десе: «Я абати, о атекем, ифал ма ту'мар, буйругуңду аткар, сага буйрулган буйрукту аткар. Сатажидуни иншааллаху минас сабирин. Сатажидуни, мени табасыз, Кудайым буюрса, мен сабыр кылган бенделерден болом. О атакем, буйрукту аткарың, Кудай буюрса, мен эң сабырдуулардан болуп чыдап беремин», – дейт. Бирок иншааллах деген сөз. Ибрахим, бул буйрук Ибрахимдин буйругу эмес, Ибрахимди жараткан Алланын буйругу болгон үчүн. Яни башкача айтканда, о атаке, эгер курмандыктан да катуураак, оорураак нерсе болсо да, Кудайдын буйругу болсо, аткаргын, мен сабыр кылам деген сөз. Курмандыктан да оорураак нерсе барбы? Ошону да аткарсаң, атаке, мен сабыр кыламын. Бүгүн, урматтуу мекендеш, биз кээде аталарыбыздын насаатына сабыр кылбайбыз. Атанын «Жакшы бол» деген сөзүгө чыдабайсың. Бул баланы курмандык кылам дейт. Атаке, эмне кылсаң кылгын, мен сабыр кылам дейт. Кээде атасы жанына отургузуп 10 мүнөт сүйлөсө, эшикти бетине жабып, кыйкырып чыгып кеткендер бар. Ата насаат кылган кезде кайраганда келжиреп калды дейт. Эртең сен да каарыйсың, сен да келжирейсиң. Бүгүн атаке деп сүйсөң, сыйласаң, эртең сени урпактарың сыйлайт. Дукка, кимиң бүгүн дак өткүзсөң, эртең даңк дегенди жейсиң. Хадам худим, ким кызмат кылса, кызмат көрөт. Атаке, сатажидуни иншааллах минас сабирин. Ла будда мин таглиқ амр. Сабак ал, бул жерде жөн эле «Атаке, мени курмандык кылгын, чыдайм» деген жок. Сатажидуни иншааллах, Кудайым буюрса, Кудайдын буйругу менен, Аллах кааласа, мен сабыр кылам. Аллах кереметтүү Куранда Кахф сүрөсүнүн 23-24- аятында айтат: «Бир нерсени эртең кылам, эртең аткарам дебегин, илля айткын иншааллах, Аллах кааласа, эртең ушуну аткарам деп айткын». Дайыма «Болуптур, эртең жасаймын, эртең аткарам» жок, иншаалла деген. Ин деген сөз эгер, ша кааласа, Аллах эгер кааласа аткарам, Кудай буюрса деген сөз. Ар бир сөзүңдө «Эртең антип берем, мынтип берем» эмес, Кудайым буюрса, аткарам иншалла. يقول الله تعالى في الحديث القدسي. Аллах Таала хадиси кудсиде ушундай дейт. Бир салават. من رضي بقضائي وصبر على بلائي وقنع بعطائي وشكر نعمائي كتبته صديقا وبعثته يوم القيامة مع الصديقين. Ким менин тагдырыма, чекесиге жазган сыноо тагдырларыма ыраазы болсо, менин сыноолорума сабыр кылса, бергендериме канааттуу кылса, канаат кылса, ниматтарыма шүгүр кылса, ал бендени чынчыл, садык, сыддыкин деп жазып коем дейт. Кыяматта чынчыл пайгамбарлар менен, динде, ыйманда чын бекем болгондор менен бирге тирилтем дейт. Кимде ким менин тагдырыма ыраазы болбосо дейт, менин сыноолорума сабыр кылбаса, берген нерсеме канаат кылбаса, ниматтарыма шүгүр кылбаса, فليخرج من تحت السماء وليتخذ له ربا سواي. Тагдырыма ыраазы болбогон, сыноому сабыр кылбаган, бергениме канаат кылбаган, ниматтарыма шүгүр кылбаган бенде асмандын астынан чыгып, өзүгө башка кудай таап алсын дейт, өзүнө башка жаратуучу кожоюн таап алсын дейт. Дагы эле сөзүбүз, урматтуу мекендеш, Исмаил жана Ибрахим алейхисалам жөнүндө. Качан алар келди? Фе араб тилинде тез арада. Алар Алланын буйругун угуш менен, көзүндө, түшүндө көрүш менен баш ийди, экиленген жок: аткарсамбы, аткарбасамбы. Ай Алланын буйругуна баш ийди. Аслама деген алиф бетте тасния. Ата дагы, баш ийүүчү да, курмандык кылуучу да, курмандык боло турган бала да экөө тең баш ийди. Ибн язбаху абух. Элестет, баланы атасы курмандык кылат. Кайсы баланы, билесизби? 10 баланын бирөөнүбү? Жок, ата өз баласын курмандык кылат. Кайсы баласын? 86 жашка келгенде жалгыз көргөн баласы. 86 жашында, жаштыктын жалбырагы кургап бараткан кезде, жалгыз көзүндөгү, пешенесиндеги баласы Хажар энебизден. Ал кезде жаштыктын күнү отуруп баратат эле. Каарыганда көргөн баламды эмне үчүн курмандык кылсам десе болот эле да. 86 жашындагы көргөн баласы, 12 жашка толуп толбогон, балагатка жаңы жетип келаткан баласы, бир канча күн мурда Каабаны, Байтуллону биргеликте куруп жаткан, айланасында кызмат кылып жаткан Исмаилди курмандык кылыш керек. Ас-Саффат сүрөсү, биринчи, алтынчы аятка чейин. Бул сыноо ачык айкын Алладан болгон пайгамбарга сыноо. Эң катуу сыноого дуучар боло турган пайгамбарлар, андан кийин аулиялар, сахабалар. Ар бир адам ыйманына жараша сыноого дуучар болот. Аллах бендени ар түрдүү сыноо менен сынайт. Бул ачык айкын Алланын сыноосу. Курмандык боло турган Исмаил бала атасына айтты: я абати ла танзур иля вajhi. Караң, урматтуу мекендеш, бир пайгамбарга салават. Сураныч, кулагыңар менен эмес, жүрөк менен. Кулагыңарды, жүрөгүңөрдү бир аз мага аманат берип тургула. Телефон, башка нерселерди ойлобогула, бир көңүл бур. Бул жерде ата баланы курмандык кылам деп жатат, бирок ата эмне дейт? Я абати ла танзур ила вajhi hatta la ta'khuzuka shafaqatu bi. Ата, Алланын буйругун аткаргын, иншалла, мен сабыр кылам, бирок сенден суранычым бар: менин жүзүмө карабаң. Курмандык кылар кезде жүзүмө карап, аталык мээримиң тутуп, Алланын буйругун аткарбай койбогун. Атаке, экинчи суранарым: менин жүзүмдү жерге карат, жан ширин. Бычак тарткан кезиңде жаным атышып, сага алайып карабайын. Атаңа алайып караба, жан берип жатсаң да. Кимде ким ата энесине бир алайып караса, ал ата энени сүйгөн бенде болбойт дейт. Курмандыктан мурда суроо: «Атаке, жүзүмдү жерге карат, жанымдын ачуулугунан сага алайып карап калбайын. Атаке, колу бутумду бекем байла». Эмне үчүн бекем байла? Жандын ширигинден кыймылдап, бычак сенин бир жериңди жаракат кылып койбосун. Атаке, мен союлсам да, сенин колуң бир жериң кесилбесин.